Салам, салам баарыңа! Кезекте digital ишкердин ишмердүүлүгү жөнүндө «Иштесең, тиштейсиң» деген хэштегтин аркасында биз сиздерге сабактар кантип жүрүп жаткандыгын айтып бермекчибиз. Менин атым Гүлзада Кенжебаевна. Анда эмесе баштадык. Бизде Чыңгызхан Токтобаев, «Кеттик» туристтик компаниясынын негиздөөчүсү, ниша жөнүндө сонун айтып берди. Демек, эмгектенсең, ал сенин көркүң болот экен. Жана ошондой эле Элина Сулайманова «Эмгекчинин наны таттуу, жалкоонун жаны таттуу» деген макалдын негизинде бизнестин чөйрөсүн эң жакшы түшүндүрүп берди. Кийин Абай Кушайынов бизнес үчүн медиа контент же болбосо «Дениң соодо эринбе, бекерликке берилбе» деген лозунгдун ичинде сонун нерселерди айтты. Жана ошондой эле Майрам Канатбекова «Эмгек кылсаң жашыңдан, дөөлөт кетпейт башыңдан» деп бизге акча кантип келип жаткандыгын түшүндүрдү. Демек, бизде сонун сабактар болуп жатат. Баарыңар digital ишкер менен бирге ийгиликке жеткиле жана баарыбыз бирге бололу.